Урматтуу мусулман бир тууганым, үммөт, мусулман үммөтү аз иштейбиз, жалкообуз, өзгөрүш өзү кыйын. Жерлерибизди сүйлөгөндө баарыбыз айтабыз, бейиштин төрү дейбиз. Бейиштин төрүдөй жерибиз бар деп мактанабыз, туурабы? Кудай рахмат кылсын, жаткан жери жаннаты болсун, кабыры нурдуу болсун. Чубак ажыбыз тамашалап айтат эле, семичке чагып атып колуңдан түшүп кетсе, ошол жерде өсүп чыгат деп. Мен айтат элем, тамашалап эле бир көчөттү аркын жерге сайып койсоң, өсө берет. Дубайдагы окшоп бир көчөттүн астыга бир жылда 800 доллар берип суугарып иштебейт. Жөн эле тамашалап арыктын четиге сайып койгун, көчөтүң өнөт, өсөт, мөмө берет. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, жерибизди, жердин астында, сыртында, тоолорубузда биздин акылыбыз жетпеген Аллах Таала берген байлыктар бар. Алтыныдан күмүшү, баардык нерсебиз бар. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, эми биз идеология жок дейт, бизге идеология жетишпейт дейт. Ислам динибизде, мусулманчылыкта идеологиянын баардыгы бар камтыган: адеп, ахлак кылуу, урмат кылуу, кичүүдү зат кылуу, мекенди сүйүү, уурдабагандык, коррупция кылбагандык, бирөөдүн акын жебеген. Дагы эмне керек сага? Исламдан артык бир идеология барбы? Ислам динибиздин ичинде баардык керек болсо, урматтуу мусулман бир тууган, энеден төрөлгөндөн баштап кабырга киргенге чейинки баардык мыйзам бар. Экономикасы, зекети, садакасы, баардыгы бар. Дагы эмнени издейсиң сен? Өздөрү кээде айтып коет, жаңы велосипед ойлоп табыштын кереги жок дейт. Анда бир аз иман, өзүң кимиси менен сүйлөшсөң, кыргызстандык, өзбөгү да, кыргызы да, тажиги да, дунганы да, кыргызстандык мекендештер менен сүйлөшсөң, менин үчүнчү атам биринчи жолу ажыга барган экен, тайтам жөө барган экен, биздин үчүн жетинчи атабыз сууду дем салып кайтарып берет. Э, сен ошол атанын баласы болбойсуңбу анда? Ошол атага урпак болбойсуңбу? Бир татыктуу сүйлөгөндө баары эле асмандан сүйлөйт да, биздин дейт бабабыз дейт каары болгон экен. А сенчи Ихласты окуй албайсың. Сенин үчүнчү атаң дем салып сууду артка кайтарып берет экен, сен суу менен дарат алганды билбейсиң. Аны эмне мактанасың? Урматтуу мусулман бир тууганым, бизге эмне жетишпейт экен? Аракет кылуу, амал кылуу.